атайын ошол тобокелчилик менен жер менен катуу сокуну узатканды өзүңүздөр жакшы көрдүңүздөр да. Андрей Долженко түз эле борбордук бөлүккө кирип барат. Андан ары Сүйүнбек Мамыралиевке топту ашыруу керек. Жана чыгарып берүү бар. Кадырбек Шаарбеков сокку жана гол. Чындыгында азыр мыкты жүрүш жасап койдагы Кадырбек Шаарбеков бүгүнкү беттештеги алгачкы голдун автору атыгат, бирок жок, оюн эрежесинен сырткаркы учурда экенин каптал калысы Шамил Орозбеков топту жоготот. Абай Бокоевду топту алып алгандан кийин жок, Армен Шаршенбек өзүнүн катачылыгын оңдоп кетет. Дагы Санжар Туракулов оң канатты көздөй топту которгон. Азыр эч кандай оюнду токтотпоону дагы калыстар көксөдү. Жана Оласан Алиеванын алыскы тогуздукту көздөй жолдогон тепкиси эсеп 1-1. Демек интрига азырынча өчө элек. Азыр Азат Мурзашев топту бардык күчү менен ошол токтотуп калууга да умтулган, бирок андан өтүп кеткен топ мынтип эсеп Очень с высокой, я бы сказал, интенсивностью они атакуют, но высокая защита подразумевает вот такие контратаки, о чем я хотел только что сказать. Так, Шарбек Кадырбеков! Вот это да, дубль! Высокая защита всегда чревата вот такими контратаками. Хотел я сказать, не успел я об этом сказать, предупредить, как говорится, но вот уже Ильбирс воспользовался своей возможностью, контратака, и Кадырбек Шаарбеков. Молодец какой. Буквально вчера с ним я встречался. Очень такой хороший парень, талантливый. Сакмалиев шашпастан ортоңку бөлүккө топ жеткирди. Ортоңку бөлүктөн чабуулчулар эмне кылат азыр? Биз кезектеги мына биринчи голду көрдүк. Бул 17 номердеги Бактуулу Шаршенбектен чыгарып берүүсүн Мамутов Элеман голго айлантып кое калды. Бул голдон кийин биз албетте оюн динамикасын бурчтан чыгарып берүүнү Мамутов Элеман жасайт. Бул оюнчу албетте биринчи голдун автору. Абдышатанын сол канаттагы чабуулчусу. Азыр экинчи кабатка топ көтөрүлдү жана экинчи гол. Баш менен сокку жолдоду. Бул Абдышатанын оюнчулары мыкты оюн алып барууда. Намитүү эми экинчи бөлүктө дагы Абдышата экинчи голду дагы жаратып кое калды. Эми Нефчи эмне кылат? Албетте Нефчи үчүн эсепти өзгөртүү, эсепти теңеп, андан ары эсепти ашырып коюу албетте кыйын. Оюнга кошот жана экинчи кабатта чындыгында азыр алдагы чечилүү жана дарбазаны көздөй жолдонгон сокку гол! Демек Кара Балтай командасы өзүнүн көксөгөнүнө жетип олтурат. Алишер Усубалиевдин дарбазаны көздөй узаткан тобу бул иретте дарбазадан өз ордун тапты. Дагы дарбазага ошол башы менен топту жолдоп койгон бул албетте Уланбек Талайбек уулу. Уланбек Талайбек уулун бүгүн эми сары айып кагазын гана алып, тем болбостон ал потерял игровую практику, соответственно, и после этого, не знаю, у вратарей, знаете, специфика такая. Если ты не часто выходишь, часто пропускаешь, теряется уверенность. А у вратаря это главное, это уверенность. Уверенность в своих действиях. Главное, чтобы вернуть вратаря, это нужно вернуть уверенность в себя. Поэтому не скажу. Пенальти, неужели? О, вот это да. Пока мы с вами рассуждали о проблемах голкиперов, у нас здесь проблемы у Дастана Алыбекова теперь. У вратаря Ошского Алая, в его ворота назначены пенальти. Ждем свистка Тимура Файзулина. Так, есть свисток, землянухи разбегаются, удар и гол!
Ну, конечно, как говорится, без особых усилий. Антон Землянухин забивает очередной гол в этом сезоне. С пенальти в этом сезоне он забивает третий раз. Так, отличная возможность для Ожской команды здесь, для пчел, что-то придумать. Для шершней. Ну, ввиду последних событий пчелы будут немножко однобоко. Шершней. Так. И ох, какой гол! Проморгали! Говорил же опасно! Говорил же! Проморгали! Оборона, проморгал оборона у Дордоя. Довольно-таки быстро сравнивают счет. Лай упайлар жағынан бирдей бүткөрүшү мүмкүн, же болбосо Дордой жалгыз лидерлик айланабы. Ага мына ушул түз эфирде Кыргыз спорт ТВ каналында сиздер менен чогуу болобуз. Азыр болсо мына Алайча ауылда алыстан сокку жана гол! Эмне болуп кетти? Валерий Кашуба өтө таң калыштуу. Азыр бизде Кыргыз спорт ТВ каналында албетте кайталоолор бериле баштаган бир нече турдан бери, андыктан кайталоодон жакшылап көрүп алсаңыздар болот. И другое дело быть лучшим среди середняков, как говорится. Тем более у нас есть Виталий Люкс, Мирлан Мурзаев, да, нападающий, Эрнис Батырканов и Хадрыбек Шарбеков! Ох, Джоэл Коджо, говорил я о нем! Говорил о его фееричном начале сезона, и вот он уже продолжает мои слова, подтверждает мои слова забитым мячом ворота Дордоя. 3-1! Это, конечно, разгром. Нужно что-то придумать, что-то нужно точно менять. Джоэл Коджа забивает. Коджа, который очень хорошо сегодня играет, очень хорошо себя проявляет, что и Келвин Инкум. Я всегда говорю про Джоэла Коджа, о том, что он очень работоспособный, очень, такой, знаете, трудоголик, работяга. Парень никогда не успокоится, пока не сделает какой-то опасный момент. Так, неужели пенальти? Так, будем ждать вердикта главного арбитра, но, по-моему, Тимур Файзуллин не преклонен. Кажется, будет пенальти. Телезрители, ждем пенальти. Так, Антон Землянухин. Ой, что же творит Антон Землянухин? Вот это да! Результат бир жагынан сен айтканың туура, себеби Дордой өтө көп үстөмдүктү жүргүзүп атат, болгону гол жок. Ошондуктан кандайдыр бир өзгөртүүнүн тескерисинче Алай командасы киргизишти. Вот это да! Шальной удар! Бул чыгарып берилген паску деп ойлоп аттым эле, бирок Я тоже так думал, пас. Я думал, вообще за ворота уйдет. Бирок ушундай таң калыштуу көрүнүш бул жерде орун алды. Жана ал учурда алмашуулар 9 номердеги мына бир жагынан 11 метрлик пенальтини киргизе алган жок. Айрыкча ушул экинчи таймда оң тарапты толугу менен Антон Землянухин. Пенальти. Дагы бир пенальти. Да, но здесь было, конечно, было пенальти. Буга чейинки пенальтилерди кандайдыр деңгээлде калыстын кароосуна койсок болмок, бирок азыр чындыгында бул рет. Предыдущий момент, там 50 на 50 было, честно говоря, но вот этот эпизод, конечно, уже как бы более-менее прозаично и ясно. Мирлан Мурзаев в точке. Так, разгоняется, бьет и гол. 3-3. Бишкекский Дордой сравнивает. Или Бахыт Расакова. Как думаете, коллеги? Буга чейин бир эпизоддон ошол стандарттык абалдан гол жаратып кетишкен. Умаров Островский менен башы менен гол киргизген. Азыр болсо дагы гол! Мына сага. Ошентип азыр кайрадан Алай командасы алдыга озуп чыкты. Бул Келвин Инкум беле же ушул жерде Джоэл Коджа, ушул эки оюнчунун бирөөсү бош калган дарбазага сокку узатып кетти. 4-3. Мына ушундай Кыргыз премьер лигасындагы өзүнчө бир голдорго бай болгон беттешке биз күбө болуп атабыз. Да, конечно, давненько мы не видели в Эльде Классико 7 забитых мячей, но...